Борбор Азиянын суу ордосу Токтогул ГЭСин мына ушинтип коюшат. Бул Кыргыз энергетикасынын локомотиви болгон суу сактагычта миңдеген жогорку квалификациялуу кесипкөй адистер иштеп, анын үзгүлтүксүз иштешин камсыз кылууда. Мына ушул кылымдын курулушу болгон ГЭСте Тынчтык Насырынбеков 14 жылдан бери иштейт. 30га жаңы гана толгон адис гидротүйүн эң жогорку илимий техникалык деңгээлдеги жана ар бир үйгө жарык, жылуулук алып келген ГЭСте иштөө сыймык экенин айтат. Атам 70 жылдардан 2013 жылдарга чейин иштеген. Мен дагы 16 жашыман келип, 30 убакыт ушул жашка чейин келип иштеп жатам. 16 жашыман келип котельный участок слесардан баштагам. ЭТЛде инженер болуп, котельный участокта мастер болуп, высоковольтный испытания деген службада иштеп жүргөм. Ушу бүт оборудованиялар испытания кылып текшерип. Жаш болсо да иштин көзүн таап, ары татаал, ары сыймыктуу жумушунун өтөөсүнө чыгуу тынчтыктын бөөдөнүндө турат. Анткени ал өзүнүн келечегин ГЭС менен гана байланыштырат. Ананда жашоосунун маңызына айланган гидротүйүндү реконструкциялоо ишинин башталышын Тынчтык жана анын кесиптештери кубануу менен кабыл алышты. Анткени ГЭС алар үчүн жөн гана нан таап жеген жер гана эмес, кыргызстандыктардын жашоосуна жарыгын чачкан, жылуулук ыроологон түйүн. Мындан улам эскилиги жеткен тетиктер бузулган сайын мындагы ар бир адис сарсанага батат. Анткени Кыргызстанда иштелип чыккан электр энергиясынын 40% ушул ГЭСке тийиштүү. Кабелдерди алмаштыруу зарылчылыгы өзүңөр билесиңер, 13, 14, 15 жылдары мынакей 16 жылдагы иштен чыккан учурлар болду. Бул кабелдер 75 жылы ишке киргизилип, өзүнүн мындай баягы кепилдик мөөнөтү 23 жыл деп каралган болчу. 90 жылдары эле уже 95 2000 жылдары уже иштөө мөөнөтү келген болчу. Ошону мынакей эксплуатация кылып эскиргенине карабай эксплуатация кылып келатабыз. Бүгүнкү күнү ушул май толтурулган кабелдер дүйнө жүзүндө эч жерде колдонулбайт. Ар бир жанагы кабелдин ичинде 54-57 тоннадан май каралган болчу. Мындай май дагы азыр дүйнөдө эч жерде чыгарылбайт. Мындай кабелдер дагы жок. Азыркы алмаштырып аткан жаңы жабдыктар болсо бул бүгүнкү ушу заманбап технологияга дал келген атайын баягы полиэтиленовый кабелдер. ГЭСтин шаймандары жедеп эскирип калгандыктан толугу менен алмаштырууга муктаж болчу. Быйыл 10 апрелден баштап мына ушул түйүндө реконструкциялоо иши башталды. Тагыраак айтканда, иш эски трансформаторлорду алуу менен башталып, июлда анын ордуна жаңы 300 тонналык трансформатор коюлду. Бул өз кезегинде жарылуу же тилсиз жөнү алдын алууга мүмкүнчүлүк түзөт. Реконструкция Токтогульской ГЭС делится на 3 фазы. В общем, продолжительность работы на 7 лет. Токтогул ГЭСин толук модернизациялоо долбоору 3 этаптан турат. Бул долбоор жалпысынан 5 жылга созулуп, 2022 жылы аяктайт. Анын жыйынтыгында ГЭСтин кубаттуулугу 240 мегаваттка көбөйөрү күтүлүүдө. Пайдалануу мөөнөтү 35-40 жыл. Алгачкы этабындагы жаңылануулар иштеги коркунучтарды жоюп, өрт коопсуздугун камсыз кылат. Трансформаторов, силовых трансформаторов. ГЭСтеги мындай ири трансформаторлордун 4-өө тең алмаштырылат. Алардын 2-өө быйыл жаңыланары күтүлүүдө. Модернизациялоо муну менен эле чектелбейт. Кабелдик тоннель, диспетчердик башкаруу пульту да учурга ылайыкташат. Биздин эң негизги максат Токтогул ГЭСтин жабдууларын үзгүлтүксүз иштетүү жана ошол менен бирге элди электр энергия менен камсыз кылуу. Токтогул ГЭСинде жасалып жаткан иш өлкөнүн жалпы экономикасы үчүн өзгөчө мааниси бар. 1975 жылдан бери иштеп келген гидроэлектр станцияны жаңылоо зарылчылыгы эбак эле бышып жетилген. Модернизациялоонун натыйжасында ГЭС жаңыланып гана тим болбостон, кубаттуулугу да жогорулайт. Модернизация еще позволяет осваивать новое оборудование,
Оңдоо жана модернизация иштеринен кийин Токтогул ГЭСинин кубаттуулугу 240 мегаваттка көбөйөт. Бул деген станциядагы жабдуулардын колдонуу мөөнөтүн узартат жана жаңы агрегаттарды, жаңы технологияларды ишке киргизүүгө шарт түзөт. Бул аракеттерди биз Кореянын жана Кытайдын ишканалары менен биргеликте жасап жатабыз. Иш өз нугунда жүрүп жатат. Анан албетте тажрыйба алмашууга да мүмкүнчүлүк жаралды. Ар дайым алдыга өнүгүүгө заманбап шартта коопсуз иш алып барууга аракет кылышыбыз керек. Токтогул ГЭС атамекендик энергетиканын флагманы болуп саналат жана Кыргызстан үчүн стратегиялык өзгөчө мааниге ээ. Токтогул ГЭСин модернизациялоо өлкөнүн энергетикалык туруктуулугун бекемдеп, энергетикалык көз карандысыздыкка алып келет. ГЭСти жаңылоо туруктуу өнүктүрүүнүн улуттук стратегиясында башкы багыттардын бири катары киргизилген. СССРдин убагында Кыргызстандагы ГЭСтердин өндүрүлүп чыккан электр энергиясы Орто Азиянын энергетикалык бирдиктүү системасына туташтырылган. Ал шакекчеге Кыргызстандан башка Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан кирчү. 2015 жылга чейин Токтогул ГЭСинен өндүрүлгөн электр энергиянын 40% ушул шакекче аркылуу, тагыраак айтканда, Өзбекстан жана Казакстандын аймак аркылуу түндүккө жеткирилип келген. Кыргызстан эгемендикти алгандан бери транспортировка үчүн эле жылына бул өлкөлөргө 8-9 миллион доллардан төлөчү. Мындай көз карандылыкты жоюу үчүн датка кемин жогорку чыңалуудагы подстанциялар курулду. Бул дагы энергетикалык көз карандысыздыкты камсыз кылган ири долбоор. Подстанция үзгүлтүксүз иштеп келатат. Бул подстанция курулушу Кыргыз Республикасына эң чоң мааниси бар. Анткени көз карандысыздык башка өлкөлөрдөн биринчи кезектеги пайдасы тийди. Подстанциябыз бул түндүк региондо Нарын, Ысык көл, Чүй областтарынын электр энергия менен камсыз кылат. Азыркы убакта башка Тажикстан же Өзбекстан кошуна өлкөлөргө биз көз карандысы болуп калдык. Ошентип 20 жыл мурда жазылып, бирок бага ачылбай чаң басып турган энергетикалык ири долбоор болгон датка кемин ишке кирди. Токтогул ГЭСинде өндүрүлгөн электр энергиясы өлкөнүн түндүгүнө мурдагыдай коңшу мамлекеттерди аралабастан эми түз эле жеткирилүүдө. Датка кеминин курулушу узундугу 405 километр. Ушул Даткадан келген электр энергиянын кубаттуулугун биз 3 областка бөлүп, эч үзгүлтүксүз берилип келатат. Ошо 3 жылдын ичинде аябай чоң өзгөрүүлөр болду энергия системабызда бизде. Мурда кышкысын болуп калганда аябай керек болгондо ошондо өчүрүүлөр болчу. Азыркы убакта эч өчүрүүлөр болгон жок, авария да болгон жок. Бул жерден биздин жетишкенибиз энергия система шакекче түзүлдү түндүк региондо. Бул шакекчебиз үзгүлтүксүз өзүбүздүн тургун элдерибизге камсыз жылуулукту электр энергияны камсыздап берип жатат. Муну менен катар Бишкек жылуулук электр борборун жаңылоо иштери да соңуна чыкты. Оңдоп түзүүнүн өзгөчөлүгү модернизация иштери учурунда жылуулук борбору 1 мүнөткө да токтобой, шаардыктар ысык суусуз калган жагдай болгон жок. Буга чейин ТЭЦте 24 буу казан бар болчу. Алардын 5-өө эскилиги жеткендиктен иштебей турган. Ал эми 3-өө төмөндөтүлгөн кубаттуулукта гана иштеп келген. Анан да караганда көмүрү менен гана иштечү. Модернизациядан кийин мештерде кыргыз көмүрү жагыла баштайт. Эми Бишкек жылуулук борборунун кубаттуулугу 660-тан 812 мегаваттка жогорулады. Мындан тышкары абага чыгарылган көмүр кычкыл газы кескин азайды. Жылуулук электр борборунун 3төн 1 бөлүгүн толук ремонттон өткөрүп, жаңы жылуулук электр борборун курдук десек да болот. Эми эски жабдыктардан көз каранды болбойбуз. Ошентип өлкөбүздүн энергетикалык эгемендигин камсыз кылууда маанилүү иштер аткарылууда. Өзүбүздүн энергетикалык алкакчаны түзүү боюнча эң татаал цикл аяктады. Анан да энергетикалык дараметибизди чыңдоо тармакты мындан ары өнүктүрүүгө чоң түрткү берген иштер жасалды.